Леонид национальный район угар был жену харбах жеттен көрү программатынан сүрбагы сыл толру хачылла жага көхөн кирдем. Кирбени хилигер көмүс көхөн бир үтү күнүгер 16 жыл кинилерден үксе үлө бетерендере инвалидтер тулаяктар саңа жекүлүйүн тутан үрдүлөр. Тогу сааттан ыстадагы табахатынан келин затехнигинен үлөлөбүт тундурага ураха балакка жага улаппыт үйөтүн аңарына тарбыт үлө ветеранына Уйбан Семенов толору хатчылылак жага кирбититтен олус долгуен туран бар жанугар макталын билдирди. Үрлахунга мен токтом эле бу тутуулу эттерлер мактанам эле тоонун билген кирбекке да сураммун мактанмакмын деп калабыр жага кирбендин. Александр Иванов, тутаатчылар, теритте халаятчылары, онан электүм сүйлөрү агырделетилер. Үсул устата буманнын келери киллеребит. Бул программа быйылгынан бастыгы этапы түмүктөнөр. Экинчи этапын беги Илдар Хаммыт республика правительствата үп качы көрөн эйилгиттен эме халгырга бул программаны туруса айтат. Сетте Олог Николаевтер буннине жети ок болан кортамнан олорбуттара. Бүгүн кием куоң саңа жекүлүгүн тутан өрүлөрү муңурасуок. Уйерен долгуян турабыт бэбитик валлагына урут кравага ел жоннаттан диалосан олорбут. Бу курдук кетбен хилигер көмүс күн бир үтүү күнүгер 16 жыл келлектен үксүлөрү үлө ветерандарга инвалидтер тулаяктар толору катчылыылак жага кирер өрүүлөрүн бар жана үлөхеннелер. Биги бу мыстан туран манна кийген олор уактар жандар бутун эрелер арттырыстан итиитибистинлик агаддалийбит. Бу жие сылас болбун, сылас болбун. Вера Ларионова, Саха телевиденияда, Өлөн.